обычный күндөрдө дагы аябай көптөгөн биздин жарандарыбыз ар кандай нерсени жөнөтүшөт, маселелерин жөнөтүшөт, видеолорду, фотолорду жөнөтүшөт. Ошол эле учурда ушул цифровой форматта жүргөн нерсе, сиз азыр мисалы айтып кеттиңиз, экстремисттик деген бул бир гана ушул религиозный эмес, ошол эле саясий, социалдык. Ушул мисалы биздин айымдарыбыз менен болуп аткан окуяларды көргөндөн кийин сиз өзүңүз кандай дейсиз? Бул деле экстремисттик деп саналат да. Анткени биздин жарандарыбыз өлгөн кишини дагы жамандап, жала-жалган айтып баштады. Эмне кылды? Ушул Уланов Айбек дегенди алып келдиңер, кечирим сураттыңар, ошо менен кетип калды. Хотя муну экстремизмге да кошсо болот эле, сиз азыр айткан нерсе боюнча. Бул чындап эле телеграм каналы бар экен, анын телеграм каналында ушул биздин мисалы чет өлкөлүк биздин башка жарандарга турмушка чыкса, ал кыздарды өлтүрүш керек, сабаш керек, ал деген билиш керек, биздин эркектерден башка эч нерсе, башка эркектер аларга эч кандай эмеси, тиешеси жок болуш керек деген аябай көптөгөн видеолору бар экен да. Аны деле экстремист кылып санаш керек деген ойдомун. Аны чындап эле отургузуп кой берип салбай эмес, ошону до конца изилдешиңер керек болчу. Ушундай жарандар түрмөдө отуруш керек. Эмне үчүн? Анткени бир гана айым каза болгондон кийин ушунча балким бирөө менен жатты деген кантип тили ошого жетти, кантип ою ошого жетти. 5 баланын апасын өлтүрүп кетип атса өзүнүн күйөөсү. Кантип ушул башка адамдардын тили ошого барат. Ошо менен күрөшүшүбүз керек. Бирөөнүн ушул жаманаттуу кылгандан күрөшүшүбүз керек да. Бул чындап эле экстремизмге кирет экен толук кандуу. А бирок сиз аны кой берип салбадыңызбы?